Урматтуу партнерлор, Казакстанга склад ачылды. atomy.kz деп өзүнүн сайты ачылды. Мурда биз atomy.ru деп российский сайт менен катталып, российский сайттан заказ кетирсек жана Россиядан товарыбызды алсак, азыркы учурда atomy.kz деп эми Казакстандын өзүнүн сайтынан алабыз. Мындайча айтканда, сайтка кирип, заказ кылып, теңге менен төлөп дегендей. Караңыздар, бул жерге Хемохим теңге менен 40 600 теңге болду баасы. Мурда 7000 рубль эле. Азыр эми көрөбүз, 7000 рубльду көбөйтөбүз. Мурда биз канчага алат элек? Беш тогуздан болгондо 41 300 теңгеге алат элек да. Азыр 700 теңге болсо, 800 теңге болсо дагы арзан чыгыптыр. Бул баа бирок өзгөрбөйт, 40 600 деген баа өзгөрбөйт. Мисалы, мурда зубная пастанын кичинекейин 350 рубльга алат элек. Беш тогуздан болгондо 2065 теңгеге алат элек, кээде 2090. Азыр болсо көрөлү бул жерден баасын, 2000 теңге экен. Бул ушул бойдон өзгөрбөйт, дайыма ушул бойдон баалары тура берет теңге мененчи. Эми бул жерден азыр мына жерде сиздерге продукцияларды да бир сыйра көрсөтүп коеюн, кандай продукциялар киргенин. Хонсандам, Хемохим, Абсолют набор, Фейм набор, лапшалар, кофе, черный кофе, стик дермалар, тонерлер. Кийинкилерине өтсөк, сонун гидросияние кремдер, шампундар жана зубная паста чоңу, кичинеси, зубная щеткалар, Абсолют шампунь жеке жалгыз. Айтор толтура баардык мыло. Мына кийинки беттерин карай турган болсок, кремдердин баардыгы кирген, солнцезащитныйлер, пенкалар, Абсолюттар. Ал эми БАДылардан болсо айлютейн, пробиотик, витамин С, желе, чай пуэр жана омега-3 кириптир да. Эми бул жерге кирип, образовательный центрди көрө турган болсок, Казакстан боюнча 73 офис бар экен. Сиздер Казакстандын кайсыл жеринде болсоңуздар да заказ кылсаңыздар болот. Ал эми маркетинг планы албетте орусча, себеби дегенде Казакстанда көпчүлүгү орус тилде сүйлөйт. Бул жерден өзүңүздөр кирип дагы таанышып чыксаңыздар болот. Эми бул жерде сиздер дагы Атоми дегенди басып, служба поддержкага кирип, бул жерден суроолорду көрсөңүздөр болот. Мисалы, мен кантип заказ кылам? Сиз каалаган кезде, каалаган күнү заказ кыласыз. Биринчи күн, экинчи күн, воскресеньябы, ал любой время и кайсы күн, ал сиз өзүңүз билесиз, кайсы мезгилде экенин, кайсы саатта экенин өзүңүз билесиз. Анан бул жерде карасак, вознаграждение. Вознаграждение мурда ар кандай эле да, азыр болсо бул жерде көрөбүз. Бул жерде болсо ИП ача алат экенсиз. Вознагражденияны ИП ачып эле, баягы эле банковский номерлер менен эле алат экенбиз. Анан 3000 рубль болсо эле болду, акчабызды ала берет экенбиз. Мурда антпейт эле, мурда өзүнүн бир шарты бар эле, кайсы бир суммага жеткенде же болбосо ИП ачсаң, анан аласың деп. Азыр наоборот, 3000 рубль сизге чогулдубу, болду, ала берет экенсиз. А мыналар азыр ишке кире элек, булар эми ишке кирет. А мен азыр заказ кылганды көрсөтө турган болсом, мынакей, 23 800 теңге. Бул жерде азыр офистер пока иштей элек. Мен мына сохраненный адрес менен кылып атам же болбосо новый адрес доставки деп үйгө заказ кылсак болот да. Азыр мен мына сохраненный адрес менен кылып берип атам. Новый адресте өзүңүз толук адресиңизди жазасыз, а сохраненныйда өзү автоматтык түрдө монтип чыгып калат сохраненный адрестечи. Азыр бир аз эле суммага кылдык, мынакей, каяка болсо да 3000 теңге. Ал эми 80 000 теңгеден жогору үйүңүздөргө бекер доставка кылсаңыздар болот. Курьерлер чалганда алышыңыздар керек. Азырынча офистер ишке кире элек окшойт, себеби бүгүн эле ачылды. Жакынкы арада дагы видеолорубуз болот, карап туруңуздар.